Мен азыр Бишкектин четиндеги санитардык таштанды талаасында турам. Өзүңүздөр көрүп болгондой, кар аралаш жаан жаап жатат. Бирок саналуу күндөрдөн кийин жаз келип, күн жылыйт. Ошол убакытта мындагы жыт дагы күчөп, түтүн аралашкан уулуу заттардын абага таралышы абдан күчөп, шаардыктардын тынчын алат. Гектар жерде ээлеп жаткан таштандыда ит менен мышыктын өлүгүнөн баштап темирди, желимди да тапса болот. Айнек менен акыр чекери аралашкан бул жерде тоодой үйүлгөн калдыктар чирип, түтөп жыл бою абаны булгап келет. Адилет мырза, биз азыр ушу Биз турган Бишкек санитардык полигону өткөнкү 70-жылдарынан бери иштеп келатат. Бир канча жолу ошол полигон жабылат деп айтылган. Европа өнүктүрүү банкы каражаттагы бөлгөн, бирок көп жылдан бери жабылбай эле келе жатат да. Анан бүгүнкү күндө абал кандай болуп атат? Бүгүнкү күндө учурдагы таштанды жай дагы деле колдонулууда. Анын себеби учурда баягы шаарда башка таштанды жай белгиленген эмес. Шаарда жалгыз гана санкция берилген, уруксат берилген таштанды жай ушул. Ошондуктан адамдар жашап атат шаарыбызда, таштандылар чыгып атат. Ошол таштандыларды жерге көмүүчү уруксат берилген жай ушул гана жер болгондуктан бүгүнкү күндө дагы деле колдонулууда келе жатат. Ал эми Европа өнүктүрүү банкы менен чындыгында биз келишим түзүп 2012 жылы ушул таштанды жайын жаап салып, ордуна эл аралык стандарттарга туура келген жана экологияны бузбаган жаңы санитардык полигонду куруу чаралары ишке ашып баштаган. 2015 жылы ушул долбоор башталгандагы 2016 жылдары тендер өткөрүлүп, 2017 жылы Эстония компаниясы ушул сиз көрүп турган таштанды жайын жабуу контрактысын утуп алган болчу. 2017 жылы утуп алып, булар 2018 жылы долбоорлоо жумуштарын баштаган. Себеби дегенде ушул таштанды жайын жаап салуу үчүн даяр долбоор бизде болгон эмес. Долбоорлоо жумуштары 2019 жылы апрель айында бүтүп, курулуш иштерин жасап башташкан. Өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул таштанды жайынын аянты абдан чоң. Ушул таштанды жайынын өзүнүн азыркы турган акыбалы 46 гектар экен. Ошонун 33 бүтүн 45 гектарын биз тендер аркылуу Эстония компаниясына өткөргөн экенбиз. Алар өз ошол жанагы алган жанагы чеги боюнча тегиздөө жумуштарын жасап, мусурлардын жанагы чегин аныктап, кандайдыр бир жумуштарын жасап жүрүштү. Бирок 2019 жылы жумуш жүргөнү менен 20 жылы өзүңүздөр жакшы билесиздер, февраль айында башталган ковиддин негизинде булар өздөрүнүн жумушчуларын алып чыгып, техникасын бирок калтырган бойдон Эстонияны көздөй жөнөп кетишкен дагы. Ковид маселеси аяктап, вакцина табылгандан кийин 2021 жылдын август айында кайра келип, бүгүнкү күндө жумушту кайра улантууда. Биз 2022 жылы ушул жана рекультивация жумуштарын жана азыркы таштанды жайын жабуу иштерин бүтүрөт деген ойдобуз. Калган тарабын Бишкек санитардык полигонун өзү иштетип, азыркы учурда келип жаткан мусурларды, таштандыларды жайгаштыруу иштери менен алек болууда. Бул жер абдан чоң бир чоң мындай дөбө болуп кеткен болчу. Өзүңүздөр көрүп тургандай, азыр биз жаңы жылдан баштап жалдама техникаларды алып келип, могу жердеги баягы өзүңүз көрүп тургандай ылдый карай түртүп баягы өчүргөнгө ылайыктадык да. Себеби дегенде мурун алды жагы моундай эле жар болчу да. Ошол жарды токтотуп, азыр баягы үстүнөн баягы оор техника жүрүп, өрт болгон учурда ошол жерге суу чачуу, топурак ташуу жана башка жолдор менен өрттү өчүрүп турууга шарт түзүп атабыз. Бүгүнкү күнү биз бул таштанды жайын жаап салуу үчүн жаңы санитардык полигондун курулушун күтүп атабыз. Ошол курулуп бүткөндөн кийин жана мамлекеттик эксплуатацияга берилгенден кийин гана бизге ошол жака мусурду, таштандыларды алып барып төгүүгө мүмкүнчүлүк пайда болот. Ошондон кийин гана бул азыркы таштанды жайын жапсак болот. Себеп дегенде жана башында айта кеттим, бүгүнкү күнү бизде башка таштанды төгүүгө атайын белгиленген жер жок. Ошондуктан эгерде бул жерди биз бүгүн эле дароо токтотуп сала турган болсок, таштандыларды алып барып төгүүчү жай болбойт дагы, шаардын баары таштанды болуп калышы мүмкүн. Кандай технология менен жасап атышат, эмнелер жасалат ал жерге? Бул рекультивациядан кийин ал жер кандай болот? Туура ушул жер кандай болот? Колдонууга мүмкүнбү?
Бул жерде таштанды абдан чоң көлөмдө таштанды чогулган, жалпысынан 35 миллион кубка жакын таштанды келген. Бир жылда бизде Бишкек шаары боюнча жалпы чогулган таштандынын көлөмү 1,5 миллион кубту түзөт. Ал эми мынча көп таштандыны бир жака ташып алып баруу же болбосо бүгүнкү күндө утилизация жасоо бизде бүгүнкү күндө андай технологиябыз жок. Ошондуктан таштанды жайын ушу турган калыбында эле жаап салуу. Жаап салуу дегенде рекультивация дегенде биз кандай технология колдонуп атабыз? Ушул таштандыларды биринчиден таштанды жайын туура мындай кылып баягы формага келтирип, анын үстүнө чопо топурак менен абдан бекемдеп ныктап туруп, үстү тосулгандан кийин жана жаан чачындар таштандыга тийбейт, таштандыга тийбей мындай агып кетиш керек болот. Анын ошол чопо топурак катмарынын үстүнө жанагы кара топурак деп коебуз, жана өсүмдүк өстүрүүгө даяр болгон топурак алынып келинет. Анын үстүнө жашылдандыруу болот. Ошондо жалпы ушул таштанды аянтынын алыстан карагандагы келбети ушул жашыл бир мындай дөбө сыяктуу болуп калат. Үстүндө көп жылдык жанагы чөп өсүмдүктөрү өстүрүлөт. Ал эми ошол мунун астында калып жаткан таштандыларды баягы ошол жерде өзү менен өзү чирип белгилүү бир убакыттын ичинде баягы жок болуусун гана күтүлүүдө. Муну бир жака алып барып ташыганга мүмкүн эмес. Ал эми ошол айлана чайырга берген таасирин аныктап туруу үчүн атайын датчиктер бул жерге коюлат. Ошол эле учурда жер астындагы таштандынын астындагы жер астындагы суу булактарын текшерүүчү датчиктер коюлат. Андан сырткары ушул абага чыгып аткан түтүн, газ маселелери кандай болуп атат, ошону канчалык деңгээлде булгап атат деген ошол датчиктердин баары коюлуп, экология органдары менен биргеликте абдан мындай көзөмөл жүргүзүлүп турат да бул жерге жабылгандан кийин. Дагы бир айта кетчү орчундуу маселе, ушул таштанды мындай толук жабылгандан кийин бул жерге ошол эле долбоор боюнча жанагы таштандынын ичинен чыгып жаткан газдарды чогултуп, түтүкчөлөр менен алып барып туруп, аларды жыйнап баягы коопсуз бир түрдө муну ушул таштанды бөлүгүнөн алып чыгып кетүү боюнча долбоор каралган. Ошондуктан бүгүнкү күнү айтсак болот, баягы таштанды жабылгандан кийин ичиндеги газ дагы баягы түтөп же болбосо азыркы учурда күйүү маселеси абдан оор болуп атпайбы? Ошол маселеси толугу менен токтойт. Абага жанагы түтүн чыгуу маселеси токтойт. Андан сырткары ушул таштандыдан пайда болуп жаткан жана жаан чачындан, кардан келип чыккан суу таштандынын баягы аралап барып жер астындагы суу булактарын булгап атканы, топуракты булгап атканы көрүнүштөр токтойт. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, таштанды аянты Бишкек шаарындагы баягы коркунуч категориясы боюнча биринчи категориядагы объект болуп эсептелет. Ошондуктан бир чакырым тегерегинде эч кандай жашоочу үй курулбашы керек болчу. Бирок тилекке каршы өзүңүздөр көрүп тургандай терек четине биздин жарандар келип үйлөрүн салып алган, бүгүнкү күндө чыгып алып даже кээде баягы пикет жасап түтүн күйүп атат, өчүргүлө биз жашай албай калдык деген дагы көрүнүштөр болуп келатат да. Чындыгын айта кетсек, биз таштанды аянтын жапкандан кийин ошол жерге санитардык защиталык жанагы коргонуу зонасынын азайышын биз күтөбүз. Эгерде ошол зона азайып, чындыгында таасири баягы азайып келсе, ошону жылдан жылга көзөмөл кылуу менен биргеликте келечекте мен ойлоп атам, ушул жашыл дөбөнүн ошол экологияга таасири таптакыр нольго чыгып баягы жокко чыгып калышы мүмкүн деген үмүтүбүз чоң. Газ жана түтүндөрдүн баарын чыгып жаткан жери ушул. Бул жер баягы жабылгандан кийин бул жер жабылыш керек. Анан кийин биз деген жаңы инфраструктуралык жумуштар жасап келатабыз бүгүнкү күндө. Бул жер болсо жаңы санитардык полигондун кире бериш тарабы болуп эсептелет. Мындан ары шаардык таштандылар тигил жерге алып барылбастан дал ушул жерден башталып, ушул жерден жаңы ыкма менен бул жерден утилизация болунуш керек. Кандай иреттөөчү завод? Мусорду сорттоп иреттейт. Бул эң биринчи кезекте бул заводдун башкы мааниси жанагы өзүңүз туура айттыңыз, таштандыларды иреттеп ал жерден көмүүгө алып баруучуларды өзүнчө бөлүп чыгуудан. Себеби дегенде таштандылардын арасынан кайра иштетүүгө жарамдуу таштандылар бар, аларды бөлүп чыгып кайра колдонууга жиберүү. Андан сырткары органикалык заттарды өзүнчө бөлүп чыгат дагы. Биздин бүгүнкү күндө морфологиялык составды алып карай турган болсок, Бишкек шаарынан келген таштандылардын 50-55% бул органикалык таштанды эсептелет, тамак аш калдыктары. Ошол тамак аш калдыктарын жанагы жерге көмбөй туруп өзүнчө бөлүп чыгарып, анан ушул жерде атайын
açık asmandın altında жанагы компостирование деген технология бар экен. Ошол жерде тамак аш калдыктарын чиритип, калган калдыгын жанагы жер семизгич катары колдонуп компост деп коёт экен. Ошондой кылып чыгарганга пландаштырылып жатат. Долбоордо буйурса, ошол бизге иритүүчү заводту сала турган ишкана ошол эле учурда жанагы компосттоо аянтын куруп берүү жанагы тийиштүү жабдыкты алып келүү боюнча милдеттенме алынары күтүлүп атат буйурса. Тарабызда ошол үчүн курча келип даярдалган. Бул 2019 жылы жасалган жумуштардын алкагында казылып бүткөн. Бүгүнкү күндө ошо долбоордун негизинде кандай көрсөтүлсө ошондой кылып казылды. Жалпы аянты 12 гектарды түзөт. Бул жерде чуңкурчанын аянты эң бийик точкасы азыркы биз турган жерден баштап ылдыйга чейин 13 метрдик. Бир гана катмар калды түбүндө. Ошол катмарын алгандан кийин дароо жанагы геоизоляционный материал деп коет экен. Ал жанагы ошол жаан чачын суу өткөрбөчү атайын тосмо материал менен толук мондай капталып чыгат да баардыгычы. Асты капталат. Ошондо жанагы алып келип таштандыларды алып келип таштагандан кийин ал жерде кандай гана процесс жүрбөсүн, кандай гана неме болбосун, ушул жер астында эч кандай бая саргып жаман суулар барбайт. Жана суу булагын суунун жер астында суу булактарын булгабайт, топуракты булгабайт. Ушундай кылып деметилет. Бул азыркыдай тоо болуп мондай болбойт. Ушул ылдыйдагы чуңкурча аянтча бир аз баягы дөбө катарында келгенден кийин мунун үстү дагы жана рекультивация болуп жабылып жаңы аянтча чуңкурча курушубуз керек болот. Долбоор боюнча ошондой. Канча таштанды атат? Бул жерге так жалпы жөнүнөн бир 10 жылдык дегенде 15 миллион кубтай ушул таштанды батат деп эсептелинген. Бирок биз ойлоп атабыз, иреттөөчү завод салынгандан кийин, Кудай буйурса, ал жерде биз таштандыларды максималдуу түрдө бөлүп чыгарып, бул жака жалаң ошол көмүлчү гана жагын алып келе турган болсок, бул андан дагы жашоосу узарат деген ойдобуз. Кыргызстан таштанды көйгөйүнөн чыгуунун жолун жылдап таба албай же ишке ашыра албай келе жатканда, дүйнөнүн бир катар мамлекеттери таштандыны эвак киреше булагына айландырып алышкан. Мисалга, Швеция. Ал өз таштандысын толук иштетип, 4% жакынын гана жерге көмөт. Эң кызыгы, доодо болуп үйүлүп, абага, адам ден соолугуна зыян келтирген таштандыдан Швед өкмөтү электр энергиясын өндүрүп, жылуулукка пайдаланат. Бурулай Сурманкулова, Чыңгыз Жумагулов, Талгат Токтосейитов, Алатоо 24.